Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр. Сиздердин назарыңыздарда Маданият Тарых телеканалында түз эфирдеги Күүтеги теле көрсөтүүсү. Бүгүнкү теле көрсөтүүнүн темасы Кыргыз тарыхы комуз күүлөрүндө. Ушул темага байланышкан сурооңуздар, ой пикир сунуштарыңыздар болсо 64 00 62 65 42 04 телефондоруна чалсаңыздар болот. Бүгүнкү теле көрсөтүүнүн коноктору Дастан Сарыгулов, коомдук ишмер, тарыхчы, күүчү, комузчу. Ошондой эле Чыңгыз Кубат уулу эл аралык жана республикалык фестиваль кароо конкурстардын катышуучусу жана бир нече жолку жеңүүчүсү. Кош келипсиздер, урматтуу коноктор. Дастан агай, сөздө бүгүнкү биздин телеберүүбүздү кыргыз тарыхына байланышкан комуз күүлөрүнө арнап атабыз. Ушул комуз күүлөрүнүн тарыхына карата тарыхынан баштап сүйлөп берсеңиз. Берүүнүн башында комуздун өзүнүн тарыхына учкай бир сүйлөм сөз айтып кетсек туура болот деп ойлойм. Калың эл журт өткөн берүүдө көрбөгөй калса, мына ушул жерде комуздун сүрөтү биздин доордон 600 жыл мурда бабабыздын сүйөгү менен кошо коюлган комуз. Мына жөнөкөй оюлган бул китеп 1948 жылы чыккан Ленинград шаарында мамлекеттик Эрмитаж деген чоң маданий борбор бар. Ошол борбор чыгарган. Демек бул талашсыз кыргыздын комузу 2600 жыл мурда өңү түсү ушундай болгон, кеңири тараган эл башчыларынын сүйөгү менен кошо көрүстөнгө коюлганын биз бүгүн таанышыбыз керек. Биз бүгүн ушу менен сыймыктанышыбыз керек. Себеби 3000 жыл комуздун тарыхы бери дегенде анык болуп турат. Эми комуз күүлөрүнүн бир өзгөчөлүгү, өзүңүз айтып кеттиңиз, кыргыз өзүнүн тарыхын комуз күүлөрүнө камтыган, комуз күүлөрү кыргыз тарыхын сүрөттөгөн, мүнөздөгөн, чагылдырган, баяндаган. Эң алгач мунагу эки китеп, бир улуу адамдын эмгеги кыргыз күүлөрү деген бул биринчи китеби, эми мунагу болсо экинчи китеп. Көлөмү 1489 бет. Бүгүн комуз дүйнөсүн иликтеген, тереңине кирип терең түшүнүп баяндаган илимий эмгек, мына мындан өтөр эмгек жок. Келечекте мүмкүн андай эмгектер жаралар, бирок бүгүн ушул эки китептеги жазылган маалыматтан так андан терең комузга арналган илимий эмгек жок. Бул китептерди комузчу, күйөрман, мекенчил, элине күйгөн Асан Кайбылдай уулу аксакал жазып кеткен. А киши 30 жылдай өмүрүн ушу комуз күүлөрүн иликтеп, тажмалын, тарыхын, күүлөрдүн жаралышкан доорун эмгектеп эмгектенип, мына ушундай эки чоң китеп бизге калтырып кетти. 600'ге жакын комуз күүлөрүнүн арасынан даректүү тарыхый окуяларга арналган 84 күү бар экен. Накта болгон кайсы бир доордо окуяларды сүрөттөп, ошолорго арнап жаралган комуз күүлөрүнүн саны 84 экен. Ошол 84 күүнүн арасынан 62 күү 19-чу кылымга чейин жаралган күүлөр, 62. Албетте эң тереңинде Манас күүлөр жатат. Элге белгилүү, толук болбосо дагы Чоң Казат, Айкөл Манас, Жол Талаш, Алмамбеттин Жомогу, Ханыкейдин Арманы жана башка күүлөр. Албетте бул эң тереңинде жатат. Биздин доордон 1000 жыл мурда, 1,5 000 жыл мурда жаралган күүлөр. Эгерде бери жылсак тарыхтын доорунан, анда Шүдүңгүткө келебиз. Бирок бүт күүлөрдүн, тарыхты камтыган күүлөрдүн баары негизинен жоокерлик доорго, аскерийликтерине, ошо доорду чагылдырган күүлөр.
Биз эми 62 күүнүн баяны 435 бет экен. Биз бүгүн чакан кичекей берүүдө четинде айта албайбыз. Өзөктүүлөрүн гана козгоп кетсек болот. А жөнүндө кийин сөз кылалык. Бирок кыргыз эли өзү жоокер, баатыр эл болгон, жакшы билесиздер. Кыздар эркектер менен тең курал жаракты урунуп, тең душманга жоого чыккан доор ошондой элдин өзгөчөлүгүн биз баса белгилеп кетишибиз керек. Эми тарыхта белгилүү кыз сайкал билесиздер, Манас бабабыз менен сайышкан Жаңыл мырза, бөлөк да ысымдар бар. Демек ушул жоокерлик доордо жаралган күүлөрдүн түйүндө Молдакем черткен кайра качпа деген күү бар. Бул күүнү эл көп укпайт. Негедир абдан сейрек обого чыгат. Ушу күү тарыхты камтыган күүлөрдүн эң пайдалуу деп айтсак болот да, өзүнүн маңызы, өзүнүн угумдуулугу менен ошол күүнү угуп алып, анан кийин даректүү комуз күүлөрүнө өтсөк. Анда эмесе Карамолдо Орозов атабыздын аткаруусундагы кайра качпа күүсүн угалы. Thank you.
Рахмат. Биздин баатыр бабаларыбыз, жоо кережелерибиз Нарбагына арналган байыркы доордо жаралган күйү кайрат, дем, күч берген, шыктандырган, мекенин сүйүп, өзүн башын канжыгага байлаган доордо жаралган күйү. Арбактар разы болсун, молда экем ушуну сактап кеткен. Эми эгерде тарыхый күйлөрүн өзүнө кайрылсак, анда доору менен 5-чи кылым биздин доордо Адыл баатыр Санжырада кыргызда ошентип айтылат. Дүйнө тарыхында Атилла деген ат менен жазылган биздин бабабыздын ердигине, агишинин ушул мекенге, элге, журтка кылган жоокерлик, ийгиликтерин чагылдырган доорго тиешелүү Чүдүңгүт деген күйү биздин инибиз келечекти коомчу жаш, үмүт зор бул балада Чүдүңгүттү бул балам четсе, анан айтып берсе, доорун мүнөздөп берсе, анан ары улайлык. Анда Чыңгыз, сен Чүдүңгүт күйүн чертип бер. Чүдүңгүт деген күй бул Атилла хан доорунда болгон окуя экен. Ошол Атилла хандын чоң өзүнүн ат көтөрө алгыс Кара Түлөк деген баатыр болгон экен. Ошого керес кылып ошого өлөрүндө керес кылып мени сөөгүмдү ала тоом алып барып койгула деп. Ошондо батыштан ала тоого Кара Түлөк сөөгүн кимди Атилла ханды сөөгүн уйдун күлүгү Чүдүңгүт менен ошо сөөгүн алып барып койгон экен да. Ошон уйду немесин күйүнү ошого сүрөттөп ошо элдик күй деп Чүдүңгүт деп айтылат. Эмесе ошо Чүдүңгүттү чертип берейин. Сен кимдин аткаруусунда, кимдин вариантында үйрөндүң? Бул вариант Рахат Көчөрбаев агабыздын устатыбыздын эмеси. Мен агайдан записинен үйрөнүп, өзүнөн дагы үйрөндүм. Мындай көрсөтүп берди, мына мындай чертилет, тигиндей чертилет деп мага көрсөтүп берди. Ошол устаттын үйрөнгөн күйүнү аткарып берейин анда. Thank you.
рахмат. Агай, күү дегенде биз анда кыргыздын сан кылындап келе жаткан санжырасы, тарыхы, музыкасы, адаяты бүт барын сыйдырып, анан ошол өнөр бардык ушул касиеттин баары оозеки сакталып келген экен да. Күүгүнүгө котормонун кереги жок. Тилиозу жок дегенде айтат экен. А бул жагынан алганда санжыраны, оозеки чыгармачылыкты аябай изилдеп, тарых менен азыркы тарых менен санжырана байланыштырып, ушул жатта Асан Кайбылдаев агай аябай катуу убагында иштеген, ал киши менен замандаш болуп көп баарлашып дегендей, бул жазган эмгектерине көп жолу күө болгондурсуз. Ушул китеп жөнүндө дагы айтып берсеңиз. Себеби биз кече жакында эле бул китепти Чыгыш Азия университети демөөрчүлүк кылып таркаткан, чыгарып. Ушул китеп боюнча дагы бир кененирээк маалымат берсеңиз. Себеби тарыхка, тарыхый окуяларга, тарыхый инсандарга, белгилүү комузчуларга көп маани берип, кыргыз радиосунда күү баяны аттуу теле берүүнү алып барган убагында агай. Шүдүңгүт деген күүгө тиешелүү тарыхый кыска маалыматты мен айтып коеюн, антпесе эл толук түшүнбөйт. Ады Баатыр бабабыз адамзаттын тарыхында бир нече барак болуп жазылып калган. Демек бул улуттук деңгээлдеги эле баатыр эмес. Адамзаттын тарыхына таасир эткен, тарыхын өзгөрткөн адам болгон. Дүйнөлүк тарыхта, Европа элдеринин тарыхында, жалаң эле кыргыз тарыхында эмес, жалаң эле түрк элдеринин тарыхында эмес. Европа, Франция, Германия, Италия, байыркы Рим империянын тарыхында жазылып калган адам. Бул кишинин эрдиги ушундай жеңиштерге жеткен, Европа элдери тарыхта минтип жазган Кудайдын каары деген. Себеби биздин доордун 4-5, 3-2 кылымдарда Европа өлкөлөрүндө кулчулук доор болгон. Жакшы билесиздер, чет-четин окугансыздар, адамды малга теңеп кул катары иштеткен доор болгон. Адыл бабабыз болсо эркиндик, өз алдынча боштондук, адилеттүүлүк менен ошол кулда жүрдүгөн, кулчулукта жүргөн адамдарды бошотуш керек деп. Ошол кулчулукта жүргөн адамдардын 6 миллиону угуп Адыл Баатырга кошулган. Эркиндик үчүн. Сүймөнчүккө айланган. Эми калганын көп тереңдетпей эле коеюн. Мына киши Төлгөөчү Карат Төлөк, ал кол башчы болгон. Оң кол, сол кол, ичкилик, ушул үч канаттын жоокерлеринин башында турган Төлгөөчү Карат Төлөк кыргыз болгон. Комузду кыргыздан башка бир дагы эл черте албайт. Бул күүнү кыргыз жараткан. Муну айтышыбыз керек. Адыл Баатыр 395-жылы бул дүйнөгө келген, биздин замандын 453-жылы дүйнөдөн өткөн, 58 жашында. Өлөр алдында айткан, Балкан тоодон биз эки мерип буйруганын алдык. Эми жоокерлерди элибизге, Теңир тоого аман эсен алып барып кошосун деп керезин айткан Төлгөөчү Кара Төлөккө. А киши мына Шүдүңгүт деп Бодонун күлүгү. Ал доордо темир кеңири тарай элек. Такасы жок ат күзүндө карда, кырларда өтө жакшы жүрө алган эмес. Бодо мал болсо ача туяк билесиздер да. Бодонун күлүгүн Шүдүңгүт деген. Ошол ача туяк кыр-кырларда, коктуларда жаан жааса, кар жааса моюн бербей өтүп кеткен. Анын үстүнөн майдан талаасында ал убакта эки найзаны бекем тиреп ыңырчыкка. Анан
Ошол калын жоокерлердин катарында бодонун күчү 500 килограмм, 400 килограмм ылдамдыгы менен өзүнчө эле жиреп кеткен да. Бул ошондой доор болгон. Ошол доордо жана шүдүңгүт деген урунган, көбүрөөк урунган. Муну да кошумчалап кетиш керек. Демек бир эле күү тарыхты баяндап атат, доорду мүнөздөп атат, чагылдырып атат, биз унутуп калган нерселерди кайта бизге эскертип атат. Эми муну эмгекке кайрылалык. А киши менен көп жыл жолугуп, киши өзү эмгек жолун райондо, Ысык Көл областында, Аксуу райондо райондук маданиятты жетектеген. Ошондо эле ыбыкем жердеш, ошондо эле кызыгып, комузга ынтызар болуп, комуз күүлөрүн өзү чертип, чоң-чоң кара күүлөрдү черткен бул киши. Анан тынбай эмгектенип, иликтеп, изилдеп, сураштырып, себеби союз убагында комузга мындай мамиле, суук мамиле болгон. Одна палка три струна деп басынтып, кемсинтип, анан комуз күүлөрдүн көбүн эми койсоңорчу, эми өткөн заманды даңазалайсыңарбы? Биз де келечекте коммунизмге барабыз, социализмге барабыз. Эскинин баарын уратыш керек, талкалаш керек. Келечекке жаңы көз караш менен деген саясат жүргөн. Ошон үчүн мисалы ЭВКМ Ыбыралы Туманов 200'den ашык күүнү чертсе 120'sı жазылып калган. 80'i жазылбай калган. Ошондой эле замандаш көп комузчулардын бир топ күүлөрү алынбай калды, жазылбай калды. Мына ошондо көмүскөдө басынтып комуз болсо алт комузун тааныган оркестрге. А мынагындай улуттук аспаптыр. Жок, андай маани берилген эмес. Ошон үчүн бул кишинин эмгеги өтө табылгыс эмгек да, өтө табылгыс. Ал убакытта булактардагы жыл өткөн сайын азайган, улуу комузчулардын көзү өтө баштаган, ошол замандаштарынан кыдырып, сурап, кандай эле, эмне эле, кайсы окуяга арналган эле, эмне деп чертчи эле бул киши, кандай кылып аткарчы эле деп ошонун баарын түн дебей, түнү уктабай, күнү эс албай, тынбай жүрүп отуруп өмүрүн ушул эки китепке арнады. Биз үчүн бул табылгыс мурас. Буга тең эмгек жок. Бар, мындай китеп-китеп болуп, кайсы ар кайсы бир залкар комузчуларга арналган, адагы керек бизге, келечек муундарга керек. Бирок бул илимий эмгек. Комуздун буроолорун чагылдырган, комуздун тарыхын чагылдырган. Комуз күйлөрүн, залкар комузчулардын аткаруу ыкмаларын баяндаган. Бул табылгыс илимий эмгек. Эгерде бүгүн маданият министри Кыргыздын рухий казнасын кайта байытам десе, ушул китептерди 1000 нуска, 2000 нуска кылып чыгарып, музыкалык мектептерге, маданий борборлорго, маданий үйлөргө, жаш мына комузчуларга муну ыйык китеп катары бериш керек эле. Тилекке каршы андай болбой келатат. Биз көп жоготуп атабыз. Бирок бир кубаныч, бул өлбөйт, өчпөйт, чөкпөйт, бул жок болбойт. Бул эмгек агишинин өмүр баянына арналган ушу бизге калтырган белек деп айтсак болот. Ай, анда Чыңгыз азыр агай айтып атат, сен кече жакында эле биздин Кыргыз улуттук консерваториясын бүтүрдүң да. Устатың Руслан Жумабаев агай дейсиң. Ал дагы убагында биздин замандаш чыгаан комузчулчу. Анан ушул тарыхка байланыштырган кандай бир таалим тарбия берчү? Ушул тарыхка байланышкан чыгармачылыгың боюнча сүйлөп бер. Чыгармачылык боюнча чынын айтсам, бул Руслан агай бул немеге күйлөргө көп эмесин мындайча айтканда эмгеги чоң да бул күйлөргөчү болгон. Агайдын чертүүсүндө элдик күйлөрдү аябай көп чертчү эле бизге. Насаат кылып, неме кылып бизге жакшы иштеп чыккан күйлөрү көп болчу да. Мисалы Кара Өзгөй деген күнү, Кара Өзгөй деген күнү Карамолдорозов Ниязалы Борошов атабыздын ошо Ниязов
ошо Ниязалы атабыздын күйүсүн ошо кара өзгөй атабыздын ошол тиги кара молду атабыздын тиги күйүсүн вариантындагы ошону өзүнүн варианты бар жакшы. Үч вариантта чертет да, үч вариантта. Руслан агай жаш тилекти аябай жакшы, мисалы Ыбырай атабыздын күйүсүн ошол жанагы элдик күйлөрдү ансамбльдарга салып ордо сахна менен Руслан агай ошону ноталарга салып жакшы ошондой эмгеги чоң Руслан агайдын. Бизге дагы көптөгөн немеси мындайча айтканда бизге эмгеги аябай чоң бизге. Тарыхый күйлөрдөн кайсы күйлөрдү мисалы сен биз Русландын репертуарынан билебиз. Бек Арстан күйсүн аябай жакшы чертчү. Аксаткын менен Кул мырза кенже эпостордон дагы сен кайсы күйлөрүн угуп үйрөнүп калганың бар? Мен үйрөнүп калганым ошо Насыйкат күйсү. Насыйкатты үйрөнүп калдым. Ошол Аксаткын менен Кул мырзаны ошол эми калган күйлөрү өзүнүн дагы репертуарлары бар. Билесиңер ооба Эрке Сары Нооруз ошол ошондой жакшы күйлөрү бар эле. Чыңгыз рахмат. Убакыт болсо сенин дагы күйлөрүңдү угабыз. Дастан агай сиз бир эле моундай тарых боюнча айтып деп бизге сүйлөп олтурасыз, бирок убагында сиз республикалык деңгээлде комузчулардын аспап жасаган усталардын башын бириктирип чоң кароо сынактарды өткөргөн сөз. Анан тим болбостон өзүңүз дагы комуз чертип күй да жараткан экенсиз. Ал боюнча сиздин энеме анан Насип деген күйлөрүңүз бар экен, биздин алтын фонду да сакталып экен. Ошондой күйлөрдүн дагы бир башкысын сиз тарыхка байланыштырган күйлөрдөн Шырдакбектин Боз жорго күйсүн чертип айтып черткен экенсиз. Ошол күнү угуп анан андан ары өзүңүз кебиңизди уласаңыз. Thank you.
клипти көрүп, сиздин аткарууңуздагы клипти көрүп таң калып отурабыз. Аябай мыкты жазылган экен. Мен режиссёру ким болгон? Ваныкин. Ваныкин жазганда таң калмады. Эгерде мен өзүм жазбасам, бир адам ушуну аткарат дегенге ишенбейт элем деди. Өзүнчө эле ансамбль. Көргөн үчүн өзүм ар кайсыдан ишенип отурам. Бирок бул симфонияны бир адам аткарарына таң калам деп айттыла агиши. Сырдакбектин Бозжоргосу бул мындай болуп калды да, союз убагында байыркы доордогу күйлөрдү четпегиле, четсеңер кыска кайрыгыла, себеби байманап доорун даңазалайсыңар, өткөн кеткенди мактайсыңар, көтөрөсүңөр деген цензура болгон да. Шаңды четпеш керек. Шаңды кылып чертиш керек. Шаңды чертиш керек деп анан цензура толук муну кайрыктарын четтирип эле кыска жазып койгон. Ошон үчүн биздин фондуларда кыска эле жазылган. Асылбек Эшмамбетов, Залкар Комузчу чертет, Шекербек Шеркулов чертет, кыска кайрып койгон да, бир топ кайрыктары калып калган. Мен атам да комузчу болчу, агишиден угуп калчумун. Кудайберген деген чоң комузчу өткөн Акталаадан. Ошо киши абдан толук чертчи эле ушул күнү. Кыска кайрып атат, доор ошондой болду, саясат ошондой болду деп, бул күү кыска чертилип калган. А өзү чоң күү. Эми Шырдакбек өзү кандай баатыр болгон? Ал өзүнчө чоң кеп, мен бир саат, эки саат сүйлөп бергем манас жаңырыгында. Ал эми Бозжорго кандай болгон? Бозжорго. Бул жоргонун тулпары болгон. Эртең менен Акталаадан чыгып, Өзгөнгө барып, кечинде кайта келип калган. Бул жоргого кызыгып, тогуздан сулуу, тогуздан төө, тогуздан мыкты күлүп берип, тогуздан бодо берип отуруп, ал алган эмес эч ким. Себеби бул жорго ылгаган эмес да, үйдө болобу, ылдый болобу, өр болобу, жүрүшүн бир калыпта кармаган. Ошон үчүн баатырга ылайык. Мына тарыхта калган кыргыздын тарыхы аттын туягынан ажыратылгыс. Ошон үчүн кыргыздар даңазалап жылкы жаныбарын адамдын ат адамдын канаты деп ушундай күй арналган. Кайсы элде жылкыга ушундай симфонияны жараткан? Таба албайсыз, туурабы? Туурабы? Танагайдын жана нэмеси бар эмеспи? Жылкыга аба бар ошондой. Бейишке деген. Ошондой күү бар. Эми эгерде биз тарых күүлөргө кайрылсак, жана 4-5 кылым деп айттым го. Аны 6-7-8-9-10 кылымдарга таандык кайсы күүлөр бар? Мен эми кыска эле бир сүйлөмдүн атын айтып коеюн. Мисалы мына Жусуп менен Зулайка, Кыз Дарыйка, Мендирман, Култегин, Эки ногой айрылышы, Улукманакенин арманы. Улукманаке да кыргыз болгон. Ошон үчүн арман деп күй чыгарып атышат. Бул ошол 6-кылымдан 11-кылымга чейин окуяларды, тарыхты чагылдырган күйлөр. Даректүү окуяларга багытталган күйлөр. Эми 12-кылымда дагы бир чоң күй бар кыргыздын комуз дүйнөсүндө, ал Кетбука. Бул күйүнүн мааниси өтө зор. Себеби бул күй дагы адам затынын тарыхында чоң из калтырган Чыңгыз хан бабабыздын тарых тажымалына арналган. Аны Тоголок молдо чоң комузчулар узак кылып жазып, чоң кичинекей дастан кылып жазып кетишкен да. Себеби Жүчү деген тунуулу дүйнөдөн өткөндө ошону угускан күү. Угускан күү. Эми бирде суроо туулуп атат. Эмне үчүн Чыңгыз ханга комуз күү менен угузат? Себеби Чыңгыз хан кыргыз болгон. Ким суук кабарды айтат? Жакын адамы айтат. Туурабы? Демек ошол Кетбука деген комузчу Найман элинен өзү. Найман элинен ошол Кетбуканы чертип комуз аркылуу коштогон сөздөрү бар. Ошо сөздөрүн менен кошо угускан Чыңгыз ханга. Мына бул дагы эмнени билдирет? Чыңгыз ханга комуз күү менен жакын, санаалаш, кыйбас адамдары суук кабарды угускан. Эми анын аткарылышы дагы кыскараак, бирок сөзүн толук эгерде айтып отурса тарых тажымалы менен бул бир чагынатымды убакты талап кылат.
Биздин жазылуу фондуларда да бар, жазылып калган. Бирок сөздөрүн кээде айтат, кээде айтпайт. Бул окуя 13-чү кылымга таандык. 1226 жылы жүчү өткөн. Ошондо Чыңгыз ханга комузчу ушу Кетбука деген күү аркалуу. Бул арман күү, күйүт күү, шаңдуу күү эмес. Бирок ошондой күү кыргыздын тарыхында комуз дүйнөсүндө өз ордун алып калган. Эгерде андан бери жылы отурсак, 17-чи кылымга чейин кайсы күү? Мына Асан Кайгы, Кожо Жаш, Кедей Кан, Бек Арстан Тайчы, Акмактын, Курманбек, Жаңыл Мырза, Үчкө Түлкү, Аксаткы менен Калмырза, Бургу, Эртабылды. Мындай күүлөр абдан көп. Ар бир күү өзүнүн доорунда болгон окуяга. Ошо доордагы каармандарга, ошол доордагы күйүткө, арманга, кубанычка арналган күүлөр. Биздин бабаларыбыз бул күйлөрдү ошо доорду кыска болсо дагы баяндап, мүнөздөп, сүрөттөп, анан кийин комуз черткен. Бул өзүнчө жанр болгон. Өзүнчө жанр болгон. Эми бир суроо туулуп атат. Эмне үчүн кыргыздар ушу комуз күүгө ушундай өзүнүн тарыхын камтый алган деген суроо? Бөлөк элдерге бул мүнөздүүбү же мүнөздүү эмеспи? Ачык айтыш керек. Биз баарыбыз коңшу орус элинин тарыхын жакшы окутту да бизге, туурабы? Киевский Русьтан баштайбыз, князь Владимир, княжня Ольга, Иван Грозный, Борис Годунов, Екатерина, Петр Великий деп отурабыз. Биз жакшы билебиз, жарым жартылай экзамен тапшырып жүрдүк. Бирок ушул окуяларга, ушул инсандарга байланыштуу орустун музыка дүйнөсүндө кайсы аспапта кайсы чыгармалар бар? Жок. Европа элдеринде Жанна д'Арк деген баатыр кыз өткөн бөлөк каармандар бар, баатырлар. Бирок алардын өмүр баянын, алардын тарыхый окуяларын музыка дүйнөсүндө чагылдырып, бирин калтырбай андай чыгармалар жок. Эми суроо туулуп атат. Эмне үчүн кыргызга бул көрүнүш таандык? Биз кыргыздар санжырабызда тарыхыбызды калтырганбыз. Ташка жазуу чегип калтырганбыз. Андан мурда териге жазылган жазуу түрүндө байыркы бакабут жазуу менен кыргыз тарыхын калтырган. Биз анын чет-четин угуп атабыз, азыр окуп атабыз. А бирок сыр эмнеде? Эмне үчүн кыргыздар гана ушунча тарыхка күү ушунча арналган? Мунун сыры төмөнкүдөй. Биринчиден, комуз кыргыз элинде калың тарап, ар бир үйдө илинип турчу. Эгерде комуз чертпесе дагы, мына калпак турат, кемер кур турат, камчы турат, ээр токум турат, ошо менен катар комузду илип койчу. Ошон үчүн кыргыздар тарыхында эмне? Бул бала комуз экен деп коет. Бул үй комуз экен деп коет. Бул береке тартуулаган комуз экен дейт. Бул залкар комузчулардын комуз экен дейт. Көрдүңүзбү? Демек комузду черт албаса дагы, эптеп-септеп кыңгыратса дагы, же эч ким кармабаса дагы үйүнө комуз келип койгон. Демек бул өнөр калың элге таандык болгон. Биринчиден. Экинчиден мына тарыхка кылган мамиле жети атасын билет. Ар бир айылда өз урунун санжырасын айта билет, туурабы? Жалпы кыргыз элинин санжырасын териштирип, сүрүштүрүп айта билген. 72 буунду кыргыз ажыратып айткан. 72. 36 өйдө, 36 түрмө. Агай, бизде көрөрмандардан суроо бар экен. Суроо бере берсеңиз болот. Угуп атабыз. Узап кетти окшойт. Кыргыз өзү күү жандуу, музыка жагынан сабаттуу эл болгон. Калың эл сабаттуу болгон. Ошон үчүн ушунча күү жаралды. Ошон үчүн тарых күүлөргө камтылды. Бул өзгөчөлүк менен кыргыз сыймыктаныш керек. Бул ар бир элге таандык, ар бир элде мындай көрүнүш жок. Ошон үчүн кыргыз намыстуу болгон, мекенчил болгон, анан эркин өзүн өзү башкарган. Ошон үчүн ушунча күүлөр кыргыздын байыркы тарыхынан бери бүгүнкү ушу 20-чы кылымга чейин камтыган. Көрөрмандан суроо угабыз. Саламатсызбы? Баардыгыңыздарга кутмандуу кеч каалайм. Рахмат. Жанатан бери силердин темаңарды угуп отурам. Ушу тарыхый күүлөр жөнүндө деп токтолуп атасыздар. Ушу тарыхый күүлөрдөн мен Атилла хан деген бир аябай жакшы күүнү билем да, Нурак Абдрахмановдун
автор Нурак Абдрахманов болуш керек эгер адашпасам эле. Ошол күнү мен Чыңгыз мырзадан суранып кетет элем. Эгер мүмкүн болсо ойноп берсеңиз. Аттила хан күйсүн сурап атат Нурак Абдрахманов агайдын. Нурак агайдын мен ал күйсүн билбейт экен мен. Мен билем бирок. Эже билет. Мастурат эже. Чертип берсек бе же? Чертип бергиле. Гүлөнүш. Мына мында. Уруксат этсеңиздер анда. Чыгарган күү бул 20-чы кылым 21-чы кылымга таандык. Эми биз негизи байыркы күүлөр жөнүндө сөз кылып атабыз. Себеби бизге өтө маанилүү. Кыргыздын тарыхын 11-чы кылымда, 12-чы кылымда, 14-чы кылымда, 15-чи, 16-чы, 17-чи кылымда билүү керек да. Кыргыздын даанышмандыгы улуулугу эмнеде? Өзүнүн тарыхын баян кылып күүлөргө салып койгон. Оозеки, оозеки чыгармачылыкта өнүктүрүп келген. Ошондой бул улуулук, бул даанышмандык, бул кыргызга гана мүнөздүү, кыргызга гана таандык. Биз жаш өспүрүмдөргө, балдарыбызга, неберелерибизге ушул улуулукту тартуулап, ошондон кабар берип, көрсөтүп, угузуп, өзүнтүп тарбиялашыбыз керек да. Чыңгыз, сен кайсы күйлөрдөн чертип бересиң азыр? Ушу тарыхка байланышкан күйлөрдөн. Тарыха байланыштуу ошол азыр мен элдик күү. Муну негизи Карамолдо атабыздыкы деп жүрөт. Бул насихатты. Бул насихат бул мындайча айтканда насыят деп насыят айтуу деген, акыл айтуу деген күүнү түшүндүрөт. Кыргыз дүйнөсүнүн бүткүл турпаты, тарыхы, бүт баары камтылган күүдө. Камтылган күүдө. Муну Карамолдо атабыз абдан муну бышырып болгондой угумдуу кылып кадимкидей муну жакшы черткен экен да. Иштеген экен да мындайча айтканда. Ошону
Бали. Өркүнүң өсө берсин, Чыңгыз. Агай, анда дагы сөзүңүздү улай берсеңиз. Бу комузчуларга, жаш комузчуларга мен бир кеңеш берет элем. Аны китептен окудум. ӨВКМ'де ичип жүргөндөр эстеп калтырышыптыр. Бир күндө кылын үч тагып, бир койдун кылын бүт тагып чертчи дейт. Себеби адамды тил сүйлөтөт, комузду кыл сүйлөтөт. Кылга кылган комуздун кылына болгон мамиле бираз туура эмес болуп атат. Бир тагып коет, азыр леска, анан кийин жиптен эмететти жасайт, бирок көңүл бурбайт. Биздин бабаларыбыз бир күндө кылын үч тагып деп атат да. Бул кандай мамиле кылга болгон? Себеби кээде күү өзүнүн деңгээлине жетпей калганын бир эле себеби, эгерде комуз жакшы болсо, анда кылын да болот. Жаткаруусунун өзүндө. Ошон үчүн кылга өтө чоң көңүл буруш керек. Кылга маани бериш керек. Ошондо комуздун тили так. Доошу коңур болот. Комуздун кылын илгери койдун ичегисинен жасап тагышкан. Ооба. Анан азыр андай эмес. Азыр биз жибек кыл менен чертип атабыз. Анан бул багытта кандай айтасыз? Бул мындай маселе. Совет доорунда көп көңүл бурулбай калды да. Комузчулар минтип айтышкан экен. Комузда колум болсо, колумда комуз болсо төрөнү эч кимге бербейм деп, төрдү эч кимге бербейм деп. Кандай сый урмат болгон? А комузум жок, мен көп элдин ичинде бир бечарамын деп койчу экен. Комузчу деген наам, комузчу деген мындай сый урмат болгондон кийин анда ошого жараша эмгектениш керек. Көрөрмандардан суроо бар экен. Сурооңузду угуп атабыз. Алло. Мен бир Дастан Мырзага бир суроо берейин дедим эле. Угуп атабыз, айта бериңиз. Тиги мисалы үчүн бул катарларын жанагы эмне баш жаргон эмеси ким бар? Жакшы угубай атат. Баш жаргон эмеси. Баш жаргон эмеси дейт. Ошондо актаалар менен өзгөндүр ортосу канча километр болот экен? Билдиңизби, ушуну айтып койсоңуз. 17-нчи кылымга таандык. Бабабыз Баатыр Шырдакбек. Агиши калмактын басымдуу баскынчылык саясатынан кыргыз элин куткарган. Ошол агишинин өзүнүн өмүр баяны чоң тарых. Боз жоргосу өзүнчө чоң тарых. Бул күйүнүн башы ошол саяпкерге таандык деп жазылат тарыхта. Ошо боз жоргону таптаган, боз жоргону караган саяпкер өзү жараткан. Эми эл албетте кийин эл абдан деңгээлине жеткизип чертти. Азыр элдик күй деп чертилет, элдик күй деп жазылат. А негизи бул ошол 17-нчи кылым, 18-нчи кылымдын башындагы болгон тарыхый окуя. Аны Үсөйүн ажы өзүнчө айтат, Тоголок молду өзүнчө жазып кеткен. Жана эрки айымдын тарыхы өзүнчө, ошол калмактардын аскырыгына алданып боз жоргону минип качып кеткен да. Ошондой деп айтылат. Анан дагы бир айтуусунда мындай, боз жоргону калмактын Шыгай ханы кайта Шырдакбекке сый урмат көрсөтүп таазим кылып жетилетип берип жиберет деп. Ушундай эме варианттар бар. Бирок бүгүн дагы мына үч кылым өттү. Бүгүн дагы бул күй өзүнүн наркын, өзүнүн касиетин жоготкон жок. Бүгүн дагы комузду түшүнгөн адамга, малга жакын адам, жылкы менен кошо өскөн адамга бул өзүнчө ким деп койсок болот. Ай, жана кыл боюнча айтып аткан сөзүңүздү улансаңыз, биздин убакыт аябай чектелип калды. Ооба. Кылды негизи кылга маани бериш керек. Негизи ичегиден. Бирок тарыхта айтылат, түлкүнүн ичегисинен ого бетер. Керемет, бекем. Эми аны ким казыр түлкүнү жаныбарларда? Маселе ошондо болот пайда. Ошондо. Бирок койдун ичегисинен кыл жасоо анча деле татаал эмес. Анча деле татаал эмес. Казыр мына
mal soygon эмелер бар, жайлар бар. Бар беле ошо. Эмесе биздин телекөрсөтүбүз ушуну менен аяктады. Биздин коноктор Дастан Сарыгулов, коомдук ишмер коомузчу, тарыхчы Чыңгыз Кубат уулу болду. Келерки телекөрсөтүүгө чейин саламатта калыңыздар.